Азирети Дарими Самарканди, Ибн Мажа, Ан Насаи, Тирмизи, Абу Дауд, ушулардын баардыгы риваят кылган хадисте Азирети Ибн Аббас айтат: бир ароби пайгамбарыбызга келди дейт. Ароби бул эмне? Ошол жанагы чөлдө жашаган адамды ароб, арабтардын ичинен араб деп коет, чөлдө жашагандары, маданият көргөн эместер. Арабтар экиге бөлүнчү: айылдыктар, шаардыктар болуп. Шаардыктарын эме өзүнчөсү айтса, ал эми айылдан келгендерин араби дешчү. Адатта арабилерде маданият кичине азыраак болот, толук эне албайт деген сөз да. Кийимдеринен койдун териси жыттанып тура бериши мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Айылдык жашоо кадимкидей эле, ошон үчүн араби деп коет. Бирок булардын жүрөгү башкаларга караганда көбүрөөк таза дагы болот. Анан ачык дагы айтышат. Пайгамбарыбыз алейхисаламга суроо сураган учурда кээде келип алып: «Эй, Мухаммад, палан түкүн», — деп кыйкырып сурай беришкенде, Хужурат сүрөсүнөн айткан: «Силер бири бириңерди чакыргандай болуп, Мухаммед пайгамбар: „Эй, чакырбагыла“», — деген. Ошондон кийин сахабалар пайгамбарыбыз алейхисаламдан көп суроо сурагандан тартынып калышкан. Ошондо айтышат: арабийлерден бирөө келсе жакшы болот деп күтөт элек дейт. Анткени алар аны билбейт, культураны. «Эй, Мухаммад, эмне?» — деп сурай беришчү. Кане, ошондой бирөөлөр келип калса деп үмүт кылат элек дейт. Ошентип бир араби келип калыптыр. Келип айтты дейт: «Хилала, мен жаңы чыккан айды көрдүм», — деди. Яғни шабан бүттү болуп атат да, 24 болуп атат. «Мен айды көрдүм», — деди, яғни рамазандын жаңы чыккан айын көрдүм деди. Дегенде пайгамбар сурады: «Сен күбөлүк бересиңби, Аллахтан башка кудай жок деп?» «Аташхаду ан ла илаха илла» дегенде, «Э», — деди, «күбөлүк берем», — деди. «Дагы күбөлүк бересиңби, Мухаммед Аллахтын элчиси деп?» дегенде, «Күбөлүк берем», — деди. Дегенде айтты: «Эй, Билал, туруп адамдарга кабар бер, эртең орозо кармашсын», — деди. Түндө айды көрүптүр, келип кабар айт, эртең менен орозо кармашсын деп адамдарга азин жарыя кыл деди. Азан жарыя кылуу деген сөз. Эгерде бир адам жөн эле ээлан кылса дагы, азан айтты деп айтса боло берет, урматтуу бир туугандар. Түшүнүктүүбү, туугандарым? Карап көргүлө, пайгамбарыбыз алейхиссалам кайсы бир адамдын мусулман экендигин билгиси келсе, «Кудай каякта?» деп сурабайт эле, «Аллах каякта?» деп сурабайт эле. Ага «Аллах Тааланын жалгыз экендигине күбөлүк бересиңби?» деп сурайт эле жана «Мухаммед пайгамбардын пайгамбар экенине күбөлүк бересиңби, Аллах Тааланын бар кудай экенине күбөлүк бересиңби?» деп сурайт эле. Урматтуу бир тууганым, кээ бир адамдар «Аллах каякта?» деп сураган бир аял келгенде «палан түкүн» деп айтып жүрүшөт да, ошого «Аллах Таала асманда» деген сөздү айтышат да. Сахих Муслимде келген хадис, бул мустараб хадис. Пайгамбарыбыздын кайсы бир адамдын мусулман экендигин далилдегиси келгенде, ошондон эмне, шахадатты сураган, шахадат келмесин сураган. Болбосо кудайдын каякта экенин билип коюу менен гана адам мусулман болуп калбайт, эгерде боло турган болсо деле. Мисалы үчүн, бир адам «Ушуга ээлик кыласыңбы?» десе, «Ушул жерде турганын көрдүм» десе, мисалы үчүн, көрүшкөн, анын ээси болуп калбагандай эле. Эгерде Кудай Таала макандан жогору, алыс, эгерде макан испат кылынган күндө, ошол маканды билген күндө деле, анда, урматтуу бир, аны билип коюп мусулман болуп калбайт да. Кудайга макан таандык эмес, заман таандык эмес, ага ыйман келтириш керек: чыныгы жаратуучу Аллах Таала деп. Урматтуу бир тууганым, ошентип ыйман келтирди дегенде, мусулман экенин тактады. Демек, рамазан айы келгенде, ай чыкканын көргөндө эки адам керек эмес, мусулман болсо жетиштүү болот, урматтуу бир тууганым. Анткени адамдардын нафсиси, фасыктардыкы көбүнчө орозонун кирбегендигин каалайт. Эми орозо кармап кыйналат да. А бирок орозо бүтүп атканда эки адам күбөлүк керек, анткени фасыктар келип туруп «Мен көрдүм» деп бир күн бүтүрө бериш керек. Эртең дос үйлөнө турган вечер боло турган болот, супарага барыш, тамак ичиш керек, орозонун 30-күнү болуп калат. «Кап, эмне кылыш керек? Давай барып туруп күбөлүк беребиз дагы, айды көрдүм деп коебуз», — дейт да. Ошон үчүн орозонун башталышында бир күбөлүк жетиштүү, орозонун бүтүп, орозо айт башталышта эки адам керек болот да. Урматтуу бир тууганым, экөө келмейинче ишенбей тура беребиз. «Кой, башым оорутпа, кой, балам, кой, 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 нары бар, нары ойно», — деп ушинтип айтып тура беребиз. Экинчи бир маселе, ошол орозо кармала турган нерселерде, урматтуу бир тууганым, азыр техника жетишкен заманда, бир жаңылык жарым саатта дүйнөнүн баардыгы жете турган заманда, биз дагы орозону мурда айтыш керек деп ызы чуу кыла беребиз да. А илгери пайгамбарыбыздын убагында кабар келгенде «Адамдарга кабар бер, эртең менен орозо» деп айтып атат. Кандай кабар берилет эле? Өтө оорчулук менен берилет эле. Буга айтып, кошунага айтып, ат чаптырып, башка кылып, тоолорго от жагып, мынтык атышып, үн менен билдирет эле. Азыр билдириш абдан оңой маселе. Ошол учурда да адамдарга кабар жетпей калат, анан болбой калат, палан түкүн деп аткандардын баары кыяматта жооп берет. Пайгамбарыбыз ошону эгер анык болгон болсо, анда пайгамбарды Кудай Таалам билдирип коюшу оңой эле болчу. Ага вахий келип туруп, мына 10 күндөн кийин башталат, кабар айтып, адамдар тегиз болсун, уктап калбасын бирөөлөр деп, ошондо деле проблема бар эле да. А бирок ошого карабастан түндү айткан, эми айды карап айтышкан, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле мунаджимдер болгон, ошондой эсептегендер болгон, ошондой күнү эсептегендер болгон, абжат эсептегендер ошондой эле болгон, бирок айды карап айткан. Асыл айды карап айт, урматтуу бир тууганым. Анан эле айды карабаш керек, календардан көрүп коебуз, тигини билип коебуз, палан бүткүн дегендердин баардыгын айтабыз. Пайгамбардын хадиси баарынан жогору турат деп.